Ар бир адам өзү негизи бир нерсеге жетүү үчүн кыялданат. Мен ушуган жетээримди мындай алдын ала сезгем, бир 7-8 жыл мурун сезгем. Биринчи жолу камалганымда деле сезгем, анткени биринчи жолу 12-жылы камалганмын. Мен эч күнөөм жок жерден эле алып барып, мени ошо камап койгон. 9 ай жатып чыкканмын. Ошондон ушул күнгө чейин ишимди уланта бердим, эл менен иштедим, интернет аркылуу иштедим. Алып келип 2017-жылы камап койгондо, 3,5 жыл мурун абакта жатып алып да иштей бердим. Акыры ушул мамлекет башына келип, мамлекетти мен саздан сууруп чыгам деген ушундай менин кыялым болгон. Ошол кыялыма бүгүн жеттим. Эми Кудай буюрса, алдыңкы бир 5 жылдыкта мамлекетти саздан сууруп чыгам деп ишенип отурам.